Планында эпилепсиядан төрт түрү кармайт. Башында кистасы бар, операцияга жарабай калган да, последний стадия болуп. Ошол ушуну багам, баардык жагынан эле жардамга муктажмын. Ошо силердин фондду угуп кайрылгам дагы. Ошо эже, биз жаштар өзүбүз чыгып, жакшылыкка бир кадам коомдук кайрымдуулук фондун өзүбүз түзүп, ушу кичине элибиз муктаж болгон элибизге, ушу жаштар өзүбүз кичине элибиз менен чогулуп жардам берсек деген максатта. Эми биз деле жаштыгыбызда көп нерсе эмне кылдык, телевизордон эле көрсөттү операция, ошого кичине элибиз менен мына жаштар өзү чыктык эле. Ушу жети область боюнча айланып жүрүп, бүгүн ушу жергениңиздерге келдик эле, кечээ келгенбиз. Ушу кичине муктаж болгон элибизге ушул жерден дагы кичине жардам берип кетели деп, азыр аз маз болсо дагы ушу сиздерге кичине жардам берип кетели. Силер ушуну аз маз болсо дагы мына балаңызга кичине керектүү нерселерин иштетип коюң, эже. Чоң рахмат сиздерге дагы, абдан кубанычтамын.